97% биздин мамлекетибизде жүк автоунаа менен ташылат. 97%, мындай 100% да, 100% да. Мындайча айтканда, 70 пайызы кап вложенияны жасаш керек, 70%. Эми жолдун баасы боюнча, Кыргызстанда жолдун баасы 1 километрге 5 жыл деп туруп немелер экен, 700 миңден 3 миллион долларга чейин 1 километр. Белоруссияда 1 миллиондон 3 миллион долларга чейин экен, жылдыгы 10 жылга чейин жол иштейт. Германияда 2,7-4 миллион долларга чейин экен, 30 жылга чейин жол иштейт. Биздин жолубуз мына 30 жылдын ичинде, 5 жылда алты жол оңдолот. Мындайча айтканда, 4 миллиондон 18 миллион доллар кетет 30 жылдын ичинде 1 километр жолго. Германияда 4 миллион кетсе, бизде 18 миллион долларга чейин.